Нидерланды Казакстандын маанилүү өнөктөшү. Акыркы маалыматтар боюнча республиканын аймагында 800'дөн ашык биргелешкен компаниялар иштеп жатат. Соңку 15 жылдагы экономикалык өнөктөштүктүн алкагында аталган өлкөдөн Казакстанга келген түз инвестиция 90 миллиард долларга чейин өскөн. Казакстан Нидерландыга күйүүчү май жана мунай өнүмдөрүн, ферроэритмелер жана титанды экспорттойт. Ал эми дары-дармек каражаттары, унаа жабдыктар, жогорку технологиялык аспаптар жана айыл чарба өнүмдөрүн импорттойт. So we started investing in 2017 and up till now. Биз Актобөгө 2017 жылы инвестиция сала баштадык жана бул аймактын экономикасына 30 миллион евро салдык. Биз алдыдагы 2 жылда дагы ушунча көлөмдө инвестиция салууну көздөп жатабыз. Бул 60 миллион евроны түзөт. Биз бул аймакта дагы 10-20 жыл калгыбыз келет жана бизде Казакстандан кетүүгө эч кандай себеп жок. Актобөдө табигый газдын жеткиликтүү көлөмү, бизнести жүргүзүү үчүн жакшы мүмкүнчүлүктөр, Орусия рыногуна жакындык жана күнөс кана бизнес үчүн жагымдуу климаты бар. So we have enough capacity, we have enough land of course, and we are very close to the Russian border. Нидерланды Европанын логистикалык порту болсо, Казакстан Борбор Азиянын транспорттук хабы болуп саналат. Бул тыгыз кызматташтык үчүн чоң мүмкүнчүлүктөрдү берет деп эсептейт Нидерланды Казакстан бизнес ассоциациясынын тең төрагасы. Казахстан has 5 top priorities. Казахстанда бүгүнкү күндө экономиканы өнүктүрүүнүн 5 багыты бар. Анын бири агро тармакты өнүктүрүү. Нидерланды бул чакан мамлекет экенине карабастан дүйнөдөгү экинчи айыл чарба өнүмдөрүн экспорттоочу өлкө. Бизде да абдан өнүмдүү айыл чарбачылыгы бар жана бул тармакта кеңейип, чет элде да иштегиси келген инвесторлор да жок эмес. Алардын технологияларын пайдалануунун аркасы менен Казахстан айыл чарба өнүмдөрүнүн дүйнөлүк өндүрүүчүсү боло алат. Казахстан can become also a world player.